İçinden açığa bilgilerini getiririz. Oşanlıktan cili açıl, çaçıl, bir çözkan arttı ırgıt. Gettik anna, maestra, musika! Молодец, Тим. Верно, верно. Куда вернемся? Ким меня час? Вот говорят, любой чарай мой. Кудахи, кума. Кудахи, жакши вилегис. Кудахи, не сила вакзе. Главное, ачлаус. Шачлаус, куда андай жок, а калстықты кем бар азы. Kara maestra gettik anda kızlar sın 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 Пожалуйста, özüm tanıdım. Kim beni? Kimin etçilasın adı? Masçeyi, masçeyi. Neli unutasın, masçeyi. Genç. Короче, удача. Азакенин çeçim stoç. Gettik anda, maresine muzika. Kimin sımık deyim görüyorlar. Kudaça çakşı bile dedikendir var mı? Kodça onlar. Azamat! Müzik varın öyle çalırsın mı? Kaldın her adım orta. Canım müzik. Kim benim? Maladetsin. Kusun, normalliyken seni. Kudaça. Uyandık, Kudaça, davay. Dur! Bugün çarşı kapsalsın. Gettik anda, maestro. Hey, stop. Bakar, davay. Bol, bol, deyin otur. Maladetsin. Gördün mü? Kudaça, mutlu, koltuk ötürgün durucu. Bilmiyorlar bile yolda. Жүреміз. Кімді? Алау? Болотты. Бал болғандан не? Бұлбара жоқ бүйтті. Башқа кіменен кіменен. Жүреміз. Қана. Кеттік анда маэстро музыка. Ulularda silaş gerek verir, prez verinizce. Sinevdi gitti ve çıkma, haydi lük. Siz bir. Yok, bir öyle. Bunu da öğreyim ben, neyiz? Ha, hep onlar bilmiyor. Nasıl? Эми ошону менен бизде мырзалардан 3ү, айымдардан 4ү калды. Азыр общий командный бийлейбиз. Жакшы бийлегендерди алып кала берип, кичинен начар бийлегендер болсо бийликпен отургузуп, аягында финалга эки өлө калат. Түшүнүктүү да, э? Келиңер ортолоп, бардыгыбыз чыгыңар. Жакшы бийлейбиз, кана кеттик анда.
Kızım isen jarashır me. Jaştar seni karashıp davay. Baka. Kettik anda, продолжаем. Ulan tavas, e? Şarjama tek şarjama. Ayakkabım tavşada. Şılgınım bir birliği. Şarjılar ortada. Şarjama, şarjama. Gettik anda. Ha buldun da. Üçümüz kana. Gettik anda. Ben saldırıp olsa olmaydı. Cevir yaşlı bir nevropatolog almanız gerekti. Cenge orsanız orayımda öyle aydınız mı? Görgü söyle. Tamaşa cenge. Tuğanlar kimi simıktı oldu? Hazır görelim. El taraza el sınçı. Cenge izgü var mı? Konuşa ola. Kudaşa mıktı de gitti. Kimisi birinci orum. Eneke. Arzakta cengem jakşı biledi mi? Ce belki çoğun kız jakşı biledi mi? Çoğun kız jakşı biledi mi? Nerman. Akıl çık. Jakşı kız jakşı biledi mi kudaca? Ce cengem jakşı biledi mi? Ha, bu kadar bayrağı yürüyen de. İşe be kaka, bir çoğun kurak prizli gibisini vereyim. Gibisi yaşı bilirdi. Yaşı ne yerdi? Ooo, maladis. Hey, atamlı kıvret kusumluğu kesin. Maladis. Ne
kalıştık diye kalıştık. Birinci o. Sakal. Rahmat. İkinci oğlum cege, sizge. Anan, ben ne gizli, şu akıl bektin dostu olsun. Birinci oğlum kadar, minç o bir salmak bunu bana. Çöldükte çıkarttır, men ettir. Birinci oğlum kadar, minç o bir salmak bunu da dostu olsun. Oy canım, güyüz yoldaş geldi hadi. Ol çanda olacak, güyüz yoldaşta. Cengen mutkan mı? Daha bir yol biletini ver daha. Bir koy ver daha. Ya gül bir koy vereyim mi? Nazar yok bırak. Cengen dayarsın mı? Karoçu utsan bin son verin mi? Arka file, şpagat, bir boy bol öğrendi. Bu da çar. Açıl çar. Dostoyni, cakşı muska loçuk öyle bir biletini. Kimin aldı orada o? Final. Emi Minson. İyisi gibi kendini görüyoruz. Kara, güya yoldaşlığı sıra olsun ayınca. Maestra, gittik anda. Dabari. Kıynavayla ayın çıkımıysa. Gürgündür ayısın. Bela kaputta bizge bir 10 min son beri otkanına ile ayır ayır ayıttım da. Anda toğanda, bana uşu Güya Joldosh Corporation, Nomer Adi Corporation. Güya Joldosh Production, Nomer Adi Production Kırgızstan'a. Güya Joldosh on самый лучший. Güya Joldosh Brutale. Güya Joldosh наш генеральный спонсор. Güya Joldosh красавчик demir. Hakra kolçak olacak. Родной, реклама ганда кетти. Жакшы, жакшы. Жана 1000 сом үстүнө дагы 500 сом кошуп койсо, родной, мына камыз. Ии, сен такой беришин, да? Ачкан берим, аз көрөйүн чазыр. Опа. Жана 1000 сом алып келгенсиз, бро. Оо, ошого да 500 сом кошуп койбой деп атам да. Ким көрөдү? Өзүңдүн тандооң менен да, алып чыкчы, акчаңды алып чыкчы, эмне деп ойлодосуң, бечи? Güya Joldosh'tun adından. Money, money, don't be funny. Просто дата 500 сом бар болчу дейм. Да, 500 сом берип койсом, нормально болот. Жок, Güya Joldosh мен үчүн акча дагы кымбат эмес дейт. Бир тал ширенкеден күйүп кетет. Мен үчүн кыз деле кымбат эмес, маалы келсе мына Айнура окшоп күйөөгө тийип кетет. Мен үчүн көңүл кымбат, таңкы шөйдүрүмдө ээрип кетет дейт. Негизи биринчи орунга андышы 500 сом кошуп берип койгон да кудача. Канал эмес. Сыйлайлы. Кол чаап коелучу, мына биздин Güya Joldosh Production. Молодец. Рахмат. Берсеңиз да берем, приз. Жеңе. Мо өкөнүн бирөөсүн тандап алып, пайызын алабыз. Ала бересизби? Кудача боло, нормально. Эме, приз бердикпи? Ооба. Акчачы? Бердик, э? Сизгечи? Шүгүр. Бердик, э? Да. Приз бердик. Бердик. Акча? Алдык. Анан болду, кетип калбайсыңар дейм да. Сонунда муну ретиндей акчасын берип атса, Güya Joldosh'ту кызматтап туруп атса, кантип атың ким эле? Таня. Я, Таня. Данчыга кантип приз бербейбиз дейм да. Это лично от меня.
Ben çık. Radno, geç. Kırmızı kalan ve kalçarım. Hey, yine gönlün olur. Bu da işte bak. Oldu, oldu. Den çık. Rahman. Bunu almıştık bir yere. Dört priz vermedik be. Şu dört ölüm bürünsün tam da ol. Üçüyü de kayna veresin bir de ortam. İzge veresin de gelin lan. O üçüyü bize alalım lan. Rahmat. Gelin çeyin var mı? Çok çok. Çok bu. Mama şu var mı? Var. Mama şu var mı? Mo, mo, ılı itsin al çanda. Nurek, mama şu var mı? Çok bunu al. O baba şaka, baba şaka var mı? Memo, baba şaka. Üstün kısın al. Üyde, küçük mısır. Var mı? Me anneme mısır var. Bolçaklıl, Güneş Yıldız. Evet, hormatlı kumandar bizden Akıl Bey komandası. Barlıkos Çoğır'da iletişe. Hava salkın, tün ortosu, ay canı. Ben o kasetanlar çayını orada de, çoğurdaydı sinkronda. Hava salkın, tün ortosu, ay canı. Get you on the flex now. Hava salkın, tün ortosu, ay canı. Olsun. Bugünkü buna uşul üyelenip çatkan iki yaş baktılı olsun. Anandağı göp balalı olsun deyip niyet kılalı tuvanlar. Kudayın buyursa Çılaylanbay Çiğitek toyduğun amandaşalı. Eme tuvanlar buna uşunday yaşlakay oyun gülkü tamaşanın arkası menen. Dağı da olsa bir yaşı kalbo dilek sözgü ötölü. Hazır men bul taraptı gözde çakrayın. Uşul bugünkü bizden süyüktü Tolgunay enekevizden apavızdan kadırlaşıp sıylaşıp çay içken kudaları. Tahta baykandan buna uşu bizden talant baykemizden kayın çırtık yani. Mümkün olsa bu taraftı gözle gelseğinizden alarmenele çoğu azamat baykemde kayın çırtık koşuyla çakırayın için. Gel yine anda calıklı bizden kudalar. Kapısından aydın bana bir söz kalmasın çözüğüm son. Sanatçının çoğunun kara saray çarşın sarım desedi. Stop.
Yalnız mı? Evet. Haa. Çöz kalan duruyor be. Ya, rahmat kuda. Ekonun boyunun boyunun raysin soğuk olsun. Adam ön tüz gelmeyip bir tokşoş eder kuda. Atları da okşoş. Anan özgörü de okşoş. Burası da tanıtmayken murutçan eken de kıcalık eder. Kuda meyisi sizden başlarım gelip durak. Bunda ayıkanda talan baykemizin kudası. Tuğra görseğinizde bayağı ya. Ben sizden ayıp durdu. Bayağı kudanın özü de oluk bulup de. Neyin söylüyorsa sözü de oluk bulup. Tursa turgan turp adı da oluk bulup de. Bu kuda. İniğizdik ya. Bu sizdir kuda ya. Kayınlı bayağı göz açıp görgün, oğuz açıp öpkün kudanız ışıl da. Birinci şunla başlamak ile odak da tuğra görse. Anan andan giyin. Kayıncık da ya. Anan anan yaka. Oğlum. Talan kuda. Çakşı. Mo, Rizmin kayıp çıktı. Priz ver kuras mı? Neyse ki. Kuda sıraz ile bunu anlamak yiyin de. Bu benim olsun, o cümüş olsun. Evet, tuğanlar, gönül böyle. Tönçüler, 2 bin ötüka. Tönç. Tönç. Geliyiz burada. Akçalama menekim, Kırgız halkım. Cana, kuda söyüktür. Bir tuğanda. Buna bugün Bugün жакшы өтпөт болуп атты. Şu Акылбек кудам менен Айнура кудагым өкө баш кошуп şu өкөн Акылбекте отурабыз. Şu баарларга bugün жакшы көңүл, жакшы отуруп, жай отуруп, жакшы баталарыңызды берип, жакшы баталарыңызды чогуу берип жакшы тарап кетем деген сөз. Анан эки жаш бактылуу таалайды болгула. Өмүрүңөр үчүн болсун, кармашкан болуңар бекем болсун. Бүгүн ошо кудамдын тоюнда толкундан атам. İki yaş astılar, mal bastı, arkalarda bala bastı, köşü kılır bulursun de. Bayağı akıl bekliğine aklına çalışa, akıldı başçı ol. Aynur'un adı da çakışken, Aynur'u de, Aynur'un day, çakırağın bay biçe ol de. Köşü kılır bulursun. Oyluğun maksatlarına rica etkiler. İki saka bir değil. Kayırım da oldular. İman da oldular. Kudagay. Toyumuz kutlu olsun. İki saç baktığı talaylı olsun. Hoş olsun. Sizde silahın. Aynur'a kudagayım doyum. Takır takır. Eşikte katı çapbağın. Kaynayasın kalkbağın. Kaynanasın, kaynatasın. Barttara kendilerini bulup de. Hoş olup dilekler zetkile. Ömürlü baktım oğlu. Hey Rahman, tamam bu da. Aytlanınız gelsin. Var mı oğlumuz? Emir, kayıncı haberi öyle. Oğlum absolu olanda. Tabii ki. Ha geliniz bu da. Kuda beyle, bunun tüm kutalar, adaklı canı, maslı oy, peregon kutalar, kuda beyle. Uşakta gelin, konuk bu. Şu bugün, Akın Bekmen'in, Aynura'nın, Naksman'ın da oturuyoruz. Bugünkü toyumuz çakşı olmadı. Ay ay, gönüldü, şanlı, çakşı olmadı. Benim kallarım, kuda beyle. Şu iki tasta yaşlı kalaydı. Şu ökünün
Arpayın azra basın karmaskan kulları. Çünkü oktulu olsun, gelecekleri giyin olsun. Oyluğun ön masaklıklarına yetsin. Amançılık olsun. Çok Kırgızstan'ın sözünün böyle yaşlıkta toylar oluyorsun. Ama bu tür öyle bir Kırgızstan'ın öz öneversin. Toyunlar toylar olan yaşlık oluyorsun. Barınlarla yaşlık olayım. Çöğme Fakir'a ekranınız gelsin, geliniz. Assalamu alaikum ağayın tuğanları. Oda, oda gıyla, Jalpilöş bugünkü iki yaşlığın toyunu kaçırtkan konuktor. Men bolsa ödünlaştır eteyim. Tarantın ulu bacası olum. Meni için oda gıyı. Şu batlarınızı kabaşkın olur, ekran olsun. Esi otor uzun olsun, rızk eşitim maktu olsun. Baktulu olsun. Beğenemi var. Atölye oyunu atan talantlı. O talantla sana da aytan şu Kısaca oyunlar şu yirmi milyon içeri durasın. Şu yirmi bunu gelmeden inin desi olur iken olsun. Şu yirmi ayrı bir olsun. Rız keşit olsun şu desi oldu olsun. Daha kadar şu toylar da olsun. Tamam olur. Selamatsınlar. Hürmatlı Öğünkü. Şimdi biz yaşlı budalıydın. Көптен бери ойлоп жүргөн болдун тоё болуп атат. Мен бүгүнкү тилектерди көбүн жазып Кудай карынан келип атат да. Анан Кудай карынан келип атат ушу Кудай көптөн бери эңсеп жүргөн бир максаты десем да болот, бир тилеги десем да болот, бир бүгүн орундалып атты Кудай. Ушул эки баланын бактылуу болсун. Үйүңүзгө бир жакшы үй. Нерсе кошулуп аттыр. Ошону оюңузга ойлогондой, сизге ылайыктап чай бергендей келиңдерден болсун дагы. Аман болуңуз, ден соолуктооңуз, ушундай бир жакшылыктардын көбүн өткөрүңүз. Көбүнө көп болуңуз, экине сиз өткөрөлбөй биздин жакшылыктар гана көп болуп туруңуз. Аман болуңуз, барып бирөө болуп коюучу Кудайдыр. Анан эки жашка да ушундай бактылуулук каалайм. Şu karmaşan bozunlar üzüldüsün. Her dayım yakışıkta olgula. Kudakıydı. Yakışı sıyılap, yakışı çay verin. Andan aremi. Şu iki gelin dönem balam. Kozlar emi göp. Şaşartıp göp yaşınız tuzat iyiş. Yakışık bozun Kudayı. Aman bolunuz. Bir soğukta olasınız. Şu aman bolunuz Kudayı. Selam salmasınlar. Bugünkü toydun. Altın yakışık toydun. Katışıkları. Mikrofon kolga tiyilemi. Kulağınızlarını salıp bir yarım saat mağa gönül kurduğunuzlar. Ben de sülüğü gündü jakşı gönül özüm. Hürmatlı Kudayı. Altın jeste bugünkü akıldın üylenip bir toy kutlu olsun. Kudanar kutlu olsun. Gelin kutlu olsun. Akıl. Kırgızda jakşı nasıl söz var? Ayal alganda erkek sarbiyana kattı. Ene жакшы баары жакшы дейт. Ата жакшы бири жакшы дейт. Эне жаман баары жаман, ата жаман бири жаман дейт. Ошон үчүн алгарын жакшы болсун, өмүрү узун болсун. Аялдын жакшысы баланын бактысы дейт. Кудай, кудаларыбыз менен жоргонорлор ортодо бизде кандай чуркаса, жаңы кудалык кудалар менен жоргонубуздар кунбай чуркап турсун десем өкөмүстөр. Балдарыңыздар бактылуу болсун, өмүрлөрү узун болсун. Биз сиздикине, жестерикине дайым ушундай эле жакшы жолдо кетип турабыз. Акыл аял алат дегенден бери жестем менин жаным коебой эле эй тигини дайындап кой, муну дайындап кой деп мен деле чуркап турам атын. Ошол анан биз бир тууган киши болдук. Куда миң жылдык дейт. Ошол миң жылдык кудалардан болобу. Жаны келген кудалар да биздин курукка ошол миң жылдык кудо болуп кошулсун. Өмүрлөрү узун болсун. Ак бешимдин ак бешимди кимдер билбейт. Жакшы жерден келин алып атыпсыздар. Катын албай кайын ал дейт. Кудалар бүгүн келип кызына, күйөө баласына, индилердин белгиси келбей, колдорунан эскеке аяшпай, колдон келген мына сага деп квартирасын беришип, андан кийинки базалар мына сага деп эс алып кел деп пистовкасын беришип баладан эч ким эчтекесин аябайт. Ошолордун баары өкөмгө буйрусун. Ушул Кудайды
биздин же истебизди силер кандай сыйласаңыздар, ошол ак бешиктүү кудаларды ошондой сыйла акыл. Күйөө бала жакшы болсо кайындарда бала болот дейт. Ошол жакка бала бол. Келин болсо сизге кыз болсун. Кудагыйдын өмүрүн жүзгө чыгарып турган ушул экөөңүздөр. Кудагый ушунчалык самап жүрдү, самаганына адам канча эме кылса ошого жетет. Кудагый ушуга жеттиңиз, өмүрүңүз узун болсун, көп жашаңыз, көптү көрүңүз. Анан ушул жерде отурган баардык бир туугандар биз үчүн талант жестердин, кудагый үчүн, кудагыйдын мына жакта отурган командалардын баары үчүн биз үчүн бир туугандар. Ушул залда отурган баардыгы биздин бир туугансыздар ушул жерде турган. Баарыбыз ушул кудагыйдын, акылдын, жестердин жакшылыгында ылайым көрүшө турган кишилербиз. Баарыбыздын ден соолугубуз чың болсун, ушундай жакшылыкта жолугуштуралы. Кудагый менен талант жестердин, акылдын үйүнө ылайым жакшылык болсун. Ура! Куда бүттү! Рахмат, айтканыңыз келсин. Ушул жакшы тилектер кабыл болсун. Урматтуу биздин кудалар, миң жылдык кудалардан бололу. Мына ушул талант байкемдин кудаларына дагы, энекемдин кудаларына ыраазычылык билгизем. Анан эми мунуреки белектерди берилектен мурда биринчи орун жерге туруп, сүрөткө түшүп турандан кийин белектерди берсек болмобу экен? Келгиле анда. Sırada ile değil anda, bir yaşları olsun anda. Üçlerdeki toyun var, bugün sunum ben. Şu sunumlar nasıptan köye katıyor öyle. Sulular için, ayal zat için, ertekanımız için rahatsızlık bilgisayız. Barım olunuz, kol çaldığınız tarafına gel. Hayır, rahmat. Emi, turganlar, bana uşul bugünkü yaşlılık doydu, kutluktap gelip, çaldığınızlar için, daha da olsa bir gerimet ırlardı, çaldığınızlarla güldesine atarı artmak, ırdayım deyip turgan, bizden uşul madaniyattı, mıhtı suğulgun, ulusu, sulusu olgun, biz kadırlap, sıylanan ecekelerden biri, Gülnara Ahmataliyeva ekenди чакырайындагы бир жакшы керемет ырларды мына ушул жалпы стоматологдордун атынан анда силер үчүн ырдайлы. Бар болуңуздар жалпы бизден ана турган бир тууган кудай сөйөктөр силер үчүн Гүлнара Ахмадалиева. Чоң рахмат.
Armanızlar, ardaktuu bugün köp keremet keçtiñ, toydun ээлери жана ошол тойго келген меймандар. Бардыгыңызда да ушундай жакшылык, жагымдуу жакшылыктар сиздерге жугуштуу болсун. Биринчиден ушул алып аткан келиңиздер башына салынган ак жолугундай дили таптызып улуу үйүңүздө кирипсин. Сиздердин ырыңыздар тырдаган, сырыңыздарды сырдаган жакшынакай ак жол той келин болсун. Той жугуштуу болсун туугандар, бардыгыңыздарга бакыт тилейли дагы. Сиздерге окшогон ушундай жакшынакай тойлордо ырдаганга жетсин. Бардыгыңыздар бар болуңуздар, сиздер үчүн жол кандай жакшы калганыңыздар. Жолдошум жана ошолордон чогуш деген кызматкерлер, коллегалардын артынан жаңырата сиздердин ишиңиздерге да ий кирип алабыз. Бар болуңуздар, келиңиздер кут болсун, ак жол той болсун, анда эмесе түгөй мене болсун дагы сиздер үчүн эшиктер тыш үйдө жаз. Thank you.
Кечеге келиңиз мынау эки белекте той ээлеринин атынан толгоной апабыздын үй бүлөсүнүн атынан кабыл алып коюңуз. Керемет үчүн көңүлдө жансың үйдө дагы жаз көчөдө жаз майрам бүгүн туугандар келгиле бар болуңуздар. Эми кудайдын булагы сүйүүсүн туугандар бүгүн ырчы абдан арбын Амина, Самина, Медина кудачалар келгилечи силердин да бир ыргытуулу мына ушу Айнуранын жалпы туугандардын атынан келгиле Медина, Мадина, Амина, Сабина келгиле. Сенин ансамбль что ли? Квартет кимде ансамбль? Я. Айнуранын сиңдилери. Что, без музыки? Эми туугандар көңүл бөлөлү. Мына ушул Айнуранын сиңдилеринин атынан дагы биздин алдында болгон кудачылардын атынан дагы бир жакшы керемет ыр. Бир эле микрофон, же эки микрофон берели. Бөлө жерде все анда. Кеттик машинада. Сиздер үчүн
Ушул Балыкчы шаарыбыздын колуна болгон жалпы ушул тоюңуздар менен куттуктап, бир жакшы керемет ырларын тартуулап, азыр сиздердин алдыңыздарга чакыралы. Мына ушул Балыкчы шаар Эсен Думанаев атынан маданият үйүнүн мыкты кызматкери, өзүңүздөрдүн уулуңуздан биздин жакшы көргөн инилердин бири Рысбек Майрамбек деген жигитти чакыралы. Сиздердин чатырдасынан да Рысбек Майрамбек. Kutman kuşağın geçinizler menin, Azabay Kainra jene, bugünkü hülönü ülpet toyumuzdar, kutlu olsun Toygun Ata, erin kutlu olsun toyumuzdar, toy olansın, jağındu çıkarmalar, sizler üçün ana janırsın, bir toğandar natınan jana, jalpı stomatologiyan natınan kalıp tonuzlar. Ortağa jalpızda çirin bile berserizden, Respekt Mayrın Beyoğlu'a. Bye.
dust yourself off and back in the saddle. You're on the front fire, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, hey, time it up, yeah, time it up, cause this is Africa. Мына ушул бүгүнкү Акылбек менен Айнурага арналган атайы көркөм тасмабыз даяр. Эми мүмкүн болсо бардык ага туган бир туугандар ушул экранга көңүл бөлөлү. Тактап айтканда мына ушул жаштардын тили менен айтканда love story, сүйүү баяны, история любви бүгүнкү биздин жаштарга арналган көркөм тасмага бардыгыбыз көңүл бөлөлү келгиле. Тебе не так, лечу к тебе словно комета. И даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Ведь, ведь тебе не ко мне так. Ты просто подойди ко мне, да. Я знаю, будет наше это лето. Ведь ты моя, да. Ведь ты моя, да. Все без тебя не так. Лечу к тебе, я словно комета. И даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Все без тебя не так. Лечу к тебе, словно комета. И даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Ведь, ведь тебе не комета. Ты просто подойди ко мне, да. Я знаю, будет наше это лето.
Türk'ün tasmağı tartıp bergen bizim Etna Cinema stüdyosuna dağı çigitlerge de bol çabalı razılık retinde olsun tuğlanlar bar bolunuzlar. Emen hurmatlu ağayın tuğlan mına uşul bugünkü çalpıla gelgen bizim konoktor mümkün bolsa bardığınızlardan ötün öyle soranalı bardığı zorunluluklarda bolup turalı. Ayrıcak men bul jakka çakırayınçı jeñgeler menen gelgen tügöylöri menen gelgen baykelerden barbı jigitterden ağalardan jalpaktın menen aydaychı ayalı menen gelgendер барбы ayalı menen gelgендер jeñgeler menen gelgендер tügöylöşüp gelgендер konoko geliniz пожалуйста geliniz куда байке geliniz думан чекит эфэм jeñge мотору берсин байке сиз келсеңиз geliniz барбы дагы аялдары менен келгендер Geliniz kuda, alan kuda. Var mı dağı? Kudalardan var mı ya? Geliniz kuda, geliniz kuda. Çeke motoruz kuda, siz geri veririz. Hadi, önce şakır olalım. Geliniz. Dağlı var mı? Kim? Tugayın üç gündürdü çakramda. Cürük sağ ol. Geliniz. Buna o cilde var mı anda? Var mı kim? Gel çıvay gel. Bugün yine tam aç geldi geldim bana. Cürük. Geliniz. Hürmatlı o bizim. Ağayın tuğanlar gel gire tınçırak bulalı. Bana Jeñeңиз менен түтүн булатып жашаганыңызга канча жыл болду? 23. 23 жыл э? Я, 24. 23 же 24 бе? 24. 24. Ким? Эс. Сиз бир канча жыл? Точно бул 24 жыл, э? Куда? Түтүн булатып кол кармашып жашаганыңызга канча жыл? 10 жыл. 10 жыл. Нормально. 10 жыл бул дагы оңой жыл эмес. Жакшы. Jeñeme çıdap jaşap kelip kanıñızga kança jıl boldu? 25. 25 jıl, e? Vay bu kızım. Talant kuda, sizçe? 28 jıl. 28 jıl boldu, e? Kol çağırıyalı tuğandar, 28 jıl karadılatça. Aldı 28 jıl, artı 10 jıl boldu. Jeñemen korkosu mu? Oo. Uyalbayın, ayta, oğlan. Үйдү ким башкарат сизби? Мен. Жакшы. Силерди кимчи? Мен. Мен айтып чыгасын, сомнение болот депти. Айтчы, уверен ана мен деп эле. Мен. Аха, жакшы. Силердичи? Бизде сиздер. Сиз башкарасыз. Мен башкарам. Сиз башкарасыз. Жакшы. Туугандар мына аялынан коркпогондор силердин алдыңарда турат. Калган коркоктор бир кол чабып койбойсуңар. Азыр мындай кылалы. Үйдө байке сиз башкара турган болдуңуз. Бул жакка жеңгебиз чакырыш керек болуп атат да. Мен мындай эркектин тону менен кишини үйдү бийигирээк кылып, "Өй, кел бияка" деп. Дук жете берейби? Жете. Чакыралы жеңемди. "Өй." Байкышын десе, коркуп атат да, үйгө барганда кирбей калаарын билипчи. Ben al, daha çok kan da çok sizde. Bilmez mi? Sizlik ya, geliniz şu ya. Hala, bu da sizi kaybı çakras. Bu korkunduk mez, bu sıyla kandık. Çınara, ya kayır koç. Sizde geçe. Hadi da gel. Kısık alayla. Hadi geliniz. 28 yıldır staj veren bu damlanda çakırarken bana. Hey atım ver gelmiş. Hoppa! Hala! Harika! Hadi geliniz. Bırakma. Eyvah talat bu da. Үйгө барганда өзүңөр сүйлөшүп эсептешип алгыла э мен билбейм эми абындан артыкча жооп бере албайм үйгө барганда үйгө кирсеңиз экен эми ошол болот деп да
Эми мына жерде биздин агалар, жеңелер, бул да болсо тамаша. Оюн болсун, күлкү болсун. Ушундай жакшылык тойлор силерге дагы жубуш болсун. Чачыңыздар бир жаздык агарсын, бириндиктүү болуңуздар, бар болуңуздар. Уулдардын урматын, кыздардын кызматын көрүңүздөр. Терең ыраазычылык билгизеди. Эми бүгүн майрам эмеспи? Бүгүн той. Эми бир кичине тамаша кылып коюу деген жакшы ниет болчу. Мындай кылалычы, айымдар мынау жерге бир сап болуп эле туралычы. Айымдар. Узун бир сап болуп мени карап турсаңыздар, бир катарга да арыраак кичине жылоо. Мени карап туралы. Ортогузду бир метрден кылып, бир жарым метрден кылып ачып алгыла да, кенедирегине. Кенендирегине турабыз, жеңесип турабыз. Силерге жылоо. Эми байкелер өзүңүздөрдүн түгөйүңүздөрдүн маңдайына бир метр Мени жигиттер, керемет жигиттер, мына біз жигиттер, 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 арландай, арландай біздің жигиттер, мені, мені, мені. Эми мына 28 жыл, 20 жыл, 10 жыл деп Жумурай жұрттың алдында айттык, эми ошол жашағанынан анық бекенін аз көрөбүз да. Кандай жол менен эми жеңил, азыр маэстро музыка коет, музыка койгондо түгөйлөшүп бийлейсиздер. Анан талантты да бирөөнүкү чагып калып, бирөөнүкүнө кол салмай жок, э, өзүңүздүкү менде бийлейсиз. Анан музыка токтогондо мен тапшырма берем, ошону куда так даан аткарып койсоңор эле приз берем, э? Болду, окпомой эле, жеңил эле. Түгөй түгөйлөшүп эле бийлейбиз. Кана, кет дегенде, маэстро музыка. Болду, оп-оңой көрдүң ба? Кармашкыла, кармашкыла, кармашкыла. Алакандарга алакан, таланткула, эки өлтө, не? Ошол кармашкан боюнча бийлегилечи мына, кетти бенде. Стоп! Чегеге тизе! Чегеге тизе! Ай, билбейм, өзүмө билип алдым. Чеке кеттисе, үйдү мен башкарам деген талант кудан байкадым эле. Болду эми. Чеке кеттисе. Кара, кудай. Ой, байке тийгизе. Просто коркорумуз мен көргөн билген. Силер ушундай ба? Эми болду туралы. Кара, улантабыз. Кеттик анда. Кетилип алган бекер айта калдым мен. Эми ошол чапташкан боюнча бийлейбиз гана. Эми жакшыраак уккула. Оң колдорго сол буттар, сол буттарга оң буттар. Эми таап жаткыла. Кыйын болот ма дагы? 28 жыл болду. Анан 20 жыл болду деп. Таптыда э. Э, братан, катчасың эле? Сиздин атың? 24? Э, 24 жылдан бери жеңендин оң буту, сол буту кайсы экенин билесиңби? Изде давай тап. Талант кудай катчасың эле? 28. 28? Эмне? Кең кичекти билели. Жоо, ойнонгула, таптыла, тура эмес ал, ойнонгула. Оң колдорго сол буттар, сол колдорго оң буттар. Кармагыла. Братан, кармачы, как будто бирөөнүкү кармалап аткансың, өзүңдүкү да кармай берчи эми. Кармала экен. Куда ойнон, бул тура эмес. Оң колдорго сол буттар болду. Сол колдорго оң буттар. Жалпы турунда айтып атам.
Мунун жибинде бүрүмүрдү да туура эмес. Оң колдорго сол буттар. Сол колдорго оң буттар. Ээ. Анан экинчи колдорго чечтибей калабыз. Эй, таптыбы? Таптыбы, таптыбы жок болду ойлом мен. Куда болгон вариантынбы? Болгон вариант. Болгон да, мына отуруп атчы. Сиздике. Биз мындай кылбайбыз. Мындай кылбайбыз. Боро, канабайке. Болгон вариантынбы? Болгон, отуруп. Байке, көрдүңбү? Мандай кескени туруп койсуң болду, эч кыйынчылыгы жок. Рахмат, таланттуудага приз мына. Рахмат. Таланттуудагыңыздын үй бүлөсүнө 2 медаль, жеңил медаль беребиз. Мына бул таланттуудагыңыз сизге берели, анан дагы жеңебизге берели. Канча балаңыз бар? 7 балам бар. Аа, 7 бала бар. Батыр эне алгансыз да жок. Жакшы. Мындай туралычы анда. Улуу бабаңыздын аты ким? Кутман. Кутман. Үчүнчү. Шахтын күйө баласы. Аха. Үчүнчү балаңыздын аты ким? Нурхан. Тулган күнү качан? Билбейм. Канча? 31 март. 31 март. Бешинчи балаңыздын аты ким? Бешинчи баламдын аты Нурислам. 22 сентябрь. Кайсы жылы төрөлгөн? 2012. Я. 2012. 2012, э? Жакшы. 6-чы балаңызчы. Жок, а мен балдарымды айттым, кыздарым ортодо калып калбадыбы? А мен бул мындай мен порядок менен сурап атам. Үчүнчүсү кызбы, балабы мен билбейм да, эми просто сурап атам да. Общий түрдө бала кылып эле айтып атам кыздардычы. Үчүнчүсү кыз, жакында эле кызы сатты кылып кызымды узаттык. Туулган күнү качан? Билбейм, качан? 18 сентябрь. Кайсы жылы төрөлдү эле? Билбейм. 2000 жыл. 2000? Эй, яны 2000 деп атасыз, 2002 деп атасыз. 2000 деп атам. Аха, все болду. 7-чи баламсы? 7-чи балам ошо Нурислам. 22 сентябрь. 2012. Молодец, куда? Колчан болч, батыр эне. Жүрөгүмдү маданым, жүрөгүмдү ичке батыр. Ушулар жугуш болсун сиздердики дагы, биздин жаштарга. Мына ушул тактап айтканда, ушул 2 жаш Айнура. Айнура, Айнура. Мына ушул Акылбектин жакасын каратпай, көйнөгүн жууп, үтүктөп бере турган сенсиң Айнура. Ушулардын үйүн жыйнай турганда Айнура сенсиң. Анан 10 баланы төрөп өстүрүп, татыктуу тарбия берип, анан келин болуп кирип, кемпир болуп чыккан. Бактылуу бол Айнура. Мына ушул биздин талант кудабыздын көп баласы силерге дагы жугуш болгон болсун. Батыр эне болсун туугандар Айнура эрга тура кол чаап болчу жаштарга. Бар болуп салам куда. Акыл кудамдын оозуна түкүрүп коеюн я. Ошентчи, ошентиңизчи. Урматтуу, саламатсыздар урматтуу бүгүнкү тойдун коноктору, куда сөөктөр. Эң биринчи баса белгилеп кетчү нерсем, чоң кудагый, талант кудам, кудагый жана кудачалар, айдай кудача баса белгилеп кетчү нерсем, бүгүнкү тоюңуздар кут болсун. Менин келиним, келиним эмес кызым Сейил, уулум Кутман. Кудачам Сезим, сиздердин кубанычыңыздарды мен тең бөлүшүп отурам. Биз үй бүлөбүз менен, жалпы бир туугандарыбыз менен сиздердин кубанычыңыздарды тең бөлүшөбүз. Кудагый келиниңиз кут болсун, ак жолтой болсун. Эшигиңизден төрүңүзгө чейин ырыска алып келген ак жолтой келиндерден болсун. Кудам көзүмдү ачып көргөн, оозумду ачып өткөн кудам, талант кудам. Кудам, кудагыйым, нургүл кудагый, тоюңуздар кут болсун. Акыл, Айнура, түндүк
boyunları büyük olsun. Oşol gündükte aslında canan bir toğandarlar, ateninger, jakşı sanalan adamdarlar bolsun oşol gündükte aslında. Akılgı da tündüğümde büyük götürüp, oşol gündükte aslında kısmat kılgan aydır abudagı. Köp balalı olsun, en ile canan bolsun var. Bizde kuda kudağıyımızda talant astırdı o. Etek çeğinler cayılıp, oğumar ırımğa, kızın atırımğa jetsin. Kuda, jakşılık toyumar kutup olsun, daima sizler menen jalan jakşılıkta gezigişip, kuda kudağıyım, kudaçılar jalan jakşılıkta gezigişip turalık, toyumar toy kulansın. Jalan jakşılık toydun, köz ololuk. Rahmat kudağıyımın aytkanımız gelsin. Men uşun aytatılımda nekizem. Uşul eki jaş kırgız jürtçülüğüna tanımalı mes. Kırgız jürtçülüğün aldıga sürügön jaşlardan bolsun. Anan uşul Aynura altında bolgon. Mına uşul kudağıyımızda men aytatılımda bayağı el jürtüna kırgız eline kızmat kılgan İshak Razak atabızday Kurman Jandatka enebizde mıktı uğul kızlardı törüp bergen kelip bolsun. Bar bolumuz kudağıyım kudağ. Var mı olmuşlar? Çok rahat. Evet oğlanlar bir jakşı kalbi tilek kılalı dağı men bul taraptı özü çakrayın Akılbek'tin çok işteşken jamatı kolektiv stomatologiya. Gel gilen de bardık jamatınızlar benimle. Çok gileli gel gilen. Kolektif, kolektif. Bağdığınız adın işinizlerge iyilik. Kağlayınız en başkası deninge sağ olsun. Mana uşul kırgız eline mıhtı kısmatlarla arkama gülepkan mıhtı sizler. Bar bolumuzlar. Eme tuğlanlar gelgile. Bardığınız gönüllü bölüm. Mana uşul kolektifte bir jaşı kağlı okulayı mümkün olsa. Kulaklı şöyle. Sözlü baştay geliniz. Assalamu alaikum, hurmatlı konuklar. Bizden oğuldun toyunda kanday oturasızlar. Yaşı, oşanday, gömüldü, rahatlı oturgula. Bizden balağız buna üylenip, bizde kuanışta turağız. Oğan ayıcı, kudağınız kut olsun. Bir yıldık kudalardan bağlımız. Sıylaşkan, hurmatlaşkan, babdar dün jırganın görümüz, oşalardın baldarını jetelip, dağı oşalın baldarını iletimiz, hareket kılımız. Çok kötbey, tırşılık baykeminin çok iştegemiz biz dağı. Akıldın atası menen iştegemiz, al kişi dağı, adan, özü, gülkülü, şayır, cigitlerden bolçu. Oşaltıp, bu da dolgun ayıcının şu yaşkalık görgen oşal kişi. Haymi akıl, vaktılı oğula, özgör menen özgör göğüyüp, oruyuz biri verimde sıylağan, şu Atene'nin bakkan, östürgön hareketlerin jerge taştavay, alardın sıyına, hurmatına, batasına alğına, göp balalı olğına, özgör meyen özgör köy, baktılı jaşlardan bolğına. Rahma. Akın, Aynora, Karbağanlı oğullar, Bekken Bolsun, baktılı olğına, jaştın tilegin beretti, astına koyun, tilektin bağırına jetişkile, Kuday beret, Kına Kuday buyursa kaçan akıl üylenesin, üylenesin de öptelek. Uşu ayga, uşu gündörge nasip kılıptır Kudayımız. Karmaşkan kolunlar bekum olup, jakşı üy bile, özünce bir mamleket kolatasınlar, özünler boylogan emne jaştık tilekler bolsa, uşaların bağırını jetkile, işine iyilik olsun, tolgun ayca.
Tolgan ajay, ballar baktılı olsun. Karmaşkan kolları bekken bolsun. Tınçılık bayken görmügen jaştı, görmügen çayın, siler içkiler. Uşu ballardın jakşılığını görüp, ardayın tördün üstünde jürürgüler. Kulay buyursa, toğuza ödü, kaçan ödü, koşumda. Nevire cittap kalınız. Koşumda biz jakşılık dilekiz. Tolunaydı, toyumuz kut bolsun. Aydılan demes be. Balalar jakşı çıksa bir bakıt, kız jakşı çıksa eke bakıt, gelin çıksa çın bakıt dey. Uşu sizge çın, çınlığı baktılılıktı, dölüktü, karlıktı kalayın. Uşuların jakşı çayını çöyle, baktılı ömür sürdünüz. Балдарын сөйрүмөтүндө жүрүңүз. Акыл, Айнура, силерге каларым, көшөңөр көгөрсүн, өркөнүңөр өссүн, өрүшүңөр кеңейсин, учуңар узарсын, ынтымаңар ыдырабасын, ырыстыңар кемибесин, баскан жолуңар байсалдуу болсун. Ата энеге кайрымдуу болгула, агайын тууганга алымдуу болгула. Аткарган ишиңер жугумдуу болсун, айткан сөзүңөр угумдуу болсун. Жолуңар дайыма түз болсун, эки чети гүл болсун. Жамандык тынып жетпесин, жакшылык жандап кетпесин. Ушу астыңарга болгон ойлогон тилегиңерди, максатыңарды, максатыңар ишке ашсын, бактылуу өмүрлү болгула. Көп балалуу болуп чыкпай. Акыл, Айнура, алтындан ушул силерге ушул жердеги канча деген элдер эмне деген чын жүрөктөн жакшынакай каалоолордун баарын айтып атат. Кудайым ошолорду силерге насип этсин. Толгонай эже, силерге дагы ушул сүйүнүүчүлөр кут болсун. Ушундай жакшынакай жерден келин алып, жакшы жерден баласы экөө ушинтип баш кошуп атыптыр. Бүгүнкү күндүн ушул никеси, нике кайыбы туура келди ушул жылы. Ушу баардыгыңарга жакшылык карайм. Калуу тилегиңердин баары ушул эки жашка кабыл болсун. Ушул жерде отургандардын баарына ден соолук каалайм. Тойлор жугуштуу болуп, ушул кудай сүйөктөр, ушул коллективдерде көбүнчө эле кудайым ушул жакшылыгыңызды көп кылсын. Баардык жерлерде ушул тойлор болуп, баш кошкондор көбөйүп, кыргыз эли көбөйө берсин. Ура! Рахмат, айтканыңыз келсин. Болду го деп ушул жакшы тилектер кабыл болсун. Мына жерде биздин суйкайган сулуу айымдарга, эжекелерге жакшы бир бириктерди той тугуш болсун деп сиздерге ыйгаралы чыгынор экенин сизге болсун. Андан кийинки эжекем сизге болсун. Анан сизге болсун. Мындай дагы бул сизге болсун, бул дагы жугуш болсун, той болсун. Ар бир үйдө той болсун, кыргыз журчулугунда эч кандай согуш апааттар болбосун, ынтымак болсун, биримдик болсун. Мына ушул коллективге дагы биримдик каалайбыз. Баягы Кудайдын бир күнү бар, миң күнгө бергис дейт. Анысы кандай мына ушул бүгүнкү жаштарга куттуу дасторкондун үстүндө ушул биздин акыл менен Айнуранын үлпөт тоюнда чогулуп атканыбызга дагы миң мертебе шүгүр. Бар болуңуздар, ишиңиздерге ийгилик каалайлы. Мына жерде бир түшөлү, анан тияклап бетишип болду. Бияктан апабыз менен түшүп келчи келдик. Ким Акыл, Айнура бияка келип коллектив менен бир дагы баардыгыбыз чогуу эле үчтөрдө сүрөт көрүшүп алалычы. Анан Акыл, Айнура кетпей турсаңар э силер дагы. Келгиле добшуйлу э классташтар, достор, коллектив, Айнураныкы баарыбыз келгиле могуз колдоп жаңар. Мындай эле көрүп калып керек калалы. Келгиле. Эми рахмат. Эми мындай кылчы, биринчи коллективден баштап туруп анан достор менен жыйынтыктап салалы. Андан кийин жолдошум достордун жанына. Жыйын коллективде. Келгиле анда баштайлы. Ким көрөм? Саламатсыздарбы? Барыңыздарга
koy берген адам кубанс. Биринчиден барыңызга ден соолук, кыргыз элим, журтум аман болсун, көпчүлүк болсун. Эмне десем мен Айнурага бүгүнкү тойуңар кут болсун, бактылуу болгула, камнашкан болгула бекем болсун, бактылуу болуп үйүңөргө бакыттын кушу болсун. Ошо бак берсин, өмүрүңөр узун болсун, ден соолукта болгула. Ата энеңерди сыйлаган жашынакай жаш көйгөйлөрдөн болгула. Акылбек, Айнура, кармашкан колуңар бек болсун. Биздин Токмок поликлиникасынан силерге чоң каалоо тилегибиз. Кыргыздардын бактылуу үй бүлөлөрүн болгула, Айнура, Акылбек, ден соолукта болгула, көп балалуу болгула дегендей. Силер ата энеңердин астында эң сыймыктуу үй бүлөлөрүнөн болгула. Акылбайке, силерди ушул үрпөт тойго менен куттуктайм. Биз артыбыздан, биз жамааттын артыбыздан, коллективдин атынан биз сиз үчүн аябай кубанычтабыз. Биринчи кааларым силерге ден соолук, аман болгула, бактылуу болгула, көп балалуу болгула, ишиңерге ийгилик, ушундай эле күлүп жайнап арабызда жүрө бергиздер. Көп балдар келсин артыңан да, ушундай эле жакшылыктарды жолуп жүрө берели, ушундай тойлор көп болсун. Сизди тапкан ата энеңиздерге чоң рахмат. Силерди жакшы көрөбүз, сизге аябай урматтайбыз. Ушундай эле жакшылыкта көрүнүшүп жүрө берели. Рахмат. Эми классташтардан бирөө сүйлөйлү. Келиңер. Ошо эмне дейбиз, урматтуу тойдун коноктору, Акылбек менен Айнура. Ошо эмне бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, эмки жетектеп тойго кирели. Апа, тоюңуз кут болсун, кудаңыз кут болсун, ошо миң жылдык кудалардан болсун. Ошо ден соолукта бололу, баарыбыз тең эле жыйгап ушундай жакшылыктарга жолугуп жүрөлү. Ай, рахмат. Ушул жакшы тилектер кабыл болсун. Ыраазычылыгыбызды билгизебиз. Анда келе анда бир кадр сүрөткө түшөлү. Келгиле куттукташмоо менен орундуктардан орун алыңыздар. Эми урматтуу биздин агайын туугандар, келгиле коллектив, келгиле достопкон чекесинен орун алалы. Мына ушул рахмат болду бул бизге. Кыргызымда кадырлап күткөн коногуна сый тамак, улуу тамак уча баштаган беш бармак эт тартат. Арызгандай бүгүнкү кечтин сый тамагы дайын болууна, бөтөн келсе курал берип чепке кой, бөлөк келсе кетмен берип ишке кой, касиеттүү кыргыз келсе бычак берип этке кой. Арызгандай сый тамак, улуу тамак уча баштаган беш бармак эт алдыңыздарга тартылсын. Жаңырык заман эй, жаңынын баба салтын уланты. Катышынан кашык, тарелка, вилка калсын, жумшагынан салфетка, калганын бүт салгыла, стол үстүндө эчтеке калбасын. Атайын силерге деле арналган акташтар болчу.
Эми урматтуу агайын туугандар, мына ушул бүгүнкү биздин тойдун ээси болгон Акылбектин энеси болгон Толгоной апабызды жалпы үй бүлө, бала бакыра, кыз кыркыны менен мен бул тарапты көзсөй чакырайын анда. Келиңиз анда энеке, үй бүлөңүз менен. Kadırlı meymanlar, bana ki ulu tamak uça başlayan et çalpınızlarla teşhi karatılada tamağınızlar dağımda olsun. Şaşpay tamak ağıraydı, daha bir red bugün kucakçılık toyumuzlar toy bulansın. Anadevi uşu ulu tamakın üstünde daha bir yaşlığa gelemek durulardan sizler için bu ilde istek atar armak duralı. Aldığınızlarla çakırayın, daha da olsa bugünkü toyumuzlarda kutluktap gelgen. Gülşat Cakşılıkla ayının bir yaşı gelemek durul sizler için olsun anda. Kavun alıp koysanızlar, şaşpay tamak ağıranızlar. Akılbek'ten bir tuğanları bana uşul bugünkü geçte tikesine tek durup kısmak bulan bizim bir tuğanları bir tuğanlar gelgile yenike kuralık çalpı iyi gülü özgürün makavat edeceğiz kanım makavat edeceğiz makavat geliniz Tuğandar eme gelgile. Oho, aytmarak bolsun gelgile oturdu. Aytap jürgendir gelgile. Köngül bilele tuğandar tinçlap. Tinçlap. Eneke, tuğra görsöngüz bardık, uul kızlar gelinlerin bar süylet bütülölü, biyoğallardın bar süylet bütülölü anan jeyindik doçsuz. Anan ayağında eneke sizge vereyin, tuğra görsöngüz. Anın çakta enekem ortak alıp durup bunu ocağa stol koyup yapıp olca bu aralığı bastan. Gel de bir tuğandar içine birbirine gelin cıllatça. Enekem oturunuz bundayla cıllatın. Gel gel. Hemen üydün sulusu, ulusu, at dosu, baş dosu, kara kaş dosu falan peki mayanında söyleyin. Siz de bu
Talat baykemen giyin. Süley versin onda ya. Şu. Tuğandar yeni gönül böyle. Tınçıran. Talat bayke geliniz. Geliniz de demiş. Kurmatlı konuklar. Bugün şu İngiliz'in toyuna gelip. Jakşı kalı atletlerinizde aytıp. Beriniz de çoğun rahmat. Şu İngiliz'in. Aynur Öko'a vaktin olsun, ömürler uzun olsun, kurdaş olduğunu, aç olsa da var, tatlı su da var, kuşun varın içi de kol anlaşıp, cakşı tatlı ömür sürüşsün. Atanın tüleye kalıp olup da, en iyi sürüldü. Рахмат сіздерге, жақсы отырдыңыздар, активте отырдыңыздар, сіздерге разыз. Постоянно біздің жақсылықтарды бөлісіп жүріңіздер. Біздер де сіздерге барып жүрелік. Құрметті біздің тойдың қонақтарымыз, құдағыларымыз, жаңа құдаларымыз. Ушул тойго келип биздин жакшылыгыбызды, биздин кубанычыбызды тең бөлүшкөндөрүңүздөр үчүн биз сиздерге чейин ыраазычылык билдиребиз. Баарыбыздын атынан балдарыбызга бактылуу болсун, алысты жакындатышсын, баарыбыздын ушундай башыбызды бириктирип ушундай той болуп атканы биз үчүн ушунчалык кубаныч. Айнура менен Акылга ак сүйүү бакыт таалай, кең келечек, эң жакшы ушул Кыргызстандын эң жакшы уул кыздары семьясы болушун мен көптөн көп тилейм. Урматтуу туугандар, куда кудалар, кошуналар, коллектив баарыңарды бүгүнкү Акыл менен Айнуранын мааракесине келтиргенсиздерге өтө кубанычтабыз. Бул эки жаштын кармашкан колу бекем болсун, бактылуу болушсун, алдын мал баксын, аркасын бала баксын, ушу бүгүн айтылган болгон баталардын баары кабыл болсун. Биз аябай сүйүнүштөп атабыз. Биздин кенжебиз, көкүрөк күчүбүз үйлөнүп атат. Ошого келип күйөө болуп бергенсиздерге чоң рахмат баарыңарга. Бактылуу болушсун. Акылбек, Айнура, биз сиздердин бүгүнкү үйлөнүүңөр кут болсун. Эң эскиси ушул кармашкан колдоруңарыңыз үзгөсүн. Бардык ушул жакка келген ар бириңиздер бактылуу болуңуздар, баарыңыздарга аябай кубанычтабыз. Кудалар, миң жылдык кудалар болобу, дайыма ушул только жакшы тойлор болобу, эмгиси бешик той, ушундай жакшыларды деле бөлүшөлү, баарыңыздарга кубанычтабыз. Ушундай чоң жакшы мааракебизде жакшы нерсебизди, тоюбузду бөлүшүп, биздин сүйүнүчүбүздү бөлүшүп, ушул Айнура бизге кут алып келсин, үйүбүздө ушул өкө үй бүлөсүндө аябай ушундай тунук, жакшы таттуу өмүрдө махабатта жашаган бактылуу үй бүлөлөрдөн болсун. Саламатсыңарбы коноктор, бүгүнкү кечтин күбөлөрү Айкыл, Элим, Айнура. Бүгүнкү кеч силердики экөөңөр абдан бактылуу адамдарсыңар, экөөңөр бири бириңерге кол кармашканыңар түбөлүктүү болсун. Бир туугандарым айткан бүт каалоо тилектердин баары кабыл болсун. Кудалар, бүгүнкү кечтин күбөлөрү баарыңарга ынтымак, ырыскы асманыңар ачык болуп, аман эсен үйүңүздө жакшынакай болуп, ушул тойду жакшы батаңыздарды бериңиздер. Урматтуу коноктор, бир тууганым ушул күндү көп күттү деп, кудай буюрса бүгүн
бактыга жете басыңар. Бактыларга биз күбө болуп атабыз. Алла Таалам береке, ийгилик берсин өмүрүңөргө. Ортоңордо сый кетпесин. Ата-эне менен бактылуу бол, эки жакты кетем. Маңар, Кудай Таалам аябай жинебей берсин. Биз абдан кубанычтабыз. Туугандар, Акылбек, Айнура, Куш, Бек болсун. Силерге каларым ден соолук, бакыт талай, келечегиңер кең болсун, ар дайым жолуңар ачык болсун. Аллахтын эки дүйнөлүк бактылуун берсин. Бактылуулар. Саламатсыңарбы туугандар? Амансыңарбы, бардыгыңарга келтиргендерге чоң рахмат. Убагыңарды бөлүп бергендерге чоң рахмат. Бүгүнкү бардык айтылган каалоо тилектин баарын Кудай кабыл кылсын. Акылбекке жеңе бактылуу болуңуздар, өмүрүңүздөр узун болсун. Кудайым силерге эки дүйнөнүн бактылуугун берсин. Эки дүйнө бактылуу болгула, бала чакалуу болгула. Ушинтип тамыр чогултуп той бергиле, эл чогултугула. Дайым эле ушу сиздин жакшылыктарыңызда жүрө берели. Жылдан жылга жетек той берип чарчап, уже тойго барыбыз келбей. Жыл сайын жетек тойго келе берели. Бактылуу болуңуз, иштериңиз жүрсүн, дайым жолуңуз ачык болсун. Кудайым дайыма колдоп жүрсүн өзүңүздөрдү, экөөңүздөрдү. Өмүр бою бактылуу жашаңыздар, колуңуздар үзүлбөсүн. Бекем болгула. Ошо эми семейиңи жашоого аттанып атасыңар. Кудайым колдосун, анан сабырдуулук, бирүүлөргө сый урмат. Ошо бактылуу болгула Акылбек. Өзү жолдошуң барбы? Бар. Ээ. Кудайлардын эли. Талант. Ошо келини болосузбу? Ошо как будто онду төрөгөндөй болуп жакшы сүйлөп атсаңыз мен ойлоп атпайм да. Рахмат. Берем берем үй чоңдум үй жөнкөп кел ой мен. Акылбекке, Айнура жеңе. Чоңуз. Жетини төрөгөн мунуреке кудагыйдын келинине бет чалды. 500 сом деме. Сага. Вай рахмат. Вай кудагый. Келинди сразу ушундай деп батканым болуп 500 сом берип 1000 сом берип колго кармабасаңыз булдан чай бербебеш мүмкүн да? Кел алай. Акылбекке, Айнура жеңе. Скажу коротко и ясно. Поздравляю вас с этим знаменательным днем. Цените, уважайте друг друга, чтобы вашу жизнь сопутствовала только удача, любовь и успех. Всегда смотрите вперед и с улыбкой держитесь друг за другом. Саламатсызбы, урматтуу туугандар, биздин жаңы кудалар. Баарыңыздарды убактыңарыңызды бөлүп келип биздин ушундай маанилүү күндө бирге отуруп кеткениңиздер үчүн чоң рахмат. Биз сизге абдан ыраазыбыз. Акылбекке жене силерге бактылуулук каалайм. Чын ден соолук, узун өмүр. Сиздер үчүн абдан кубанычтабыз. Рахмат. Мына ушу биздин бир туугандар. Биз сиздер менен мактанабыз, сиздер менен даттанабыз. Ар дайым ушундай биримдиктүү болуп жүрүңүздөр. Мен мына ушул күнү байкадым, тикеңиздерде тик туруп бир тууган дегенде мына баардык күч кубатыңарды жумшап ушундай жакшынакай той жакшы өтсүн деп тикеңиздерде тик туруп бердиңиздер. Ушул силерге да Аллах Таалам бекем ден соолук берсин. Үй бүлөңүздөр менен бир болуңуздар, аман болуңуздар. Ушундай жакшылык тойлор силерде дагы боло берсин. Кудайым буюрса кыздарды күйөөгө узатып, уулдарды үйлөп ушундай жакшылык тойлор жугуш болсун. Анан эми дегиле койчу баардык ушул жаштарга кайрыла деле, мүмкүн болсо ар бирибиз патриот бололу, кыргыз дегенде кыргыз эл дегенде чек бололу, кыргыз журтчулугуна биримдиктүү бололу. Анысаарында күч бирдикте дейт урматтуу биздин агайын туугандар, биздин жаштар. Баардыгыбыз биримдиктүү бололу, ынтымактуу бололу. Ар бирибиздин жүрөгүбүздө кыргыз деп туруп согуп турган болсун. Бар болуңуздар урматтуу биздин жалпы жаштар.
Эми эчекем сүйлөй. Сиз сүйлөңүз анан апам жыйынтыктайт. Апаңыз омин дейт. Урматтуу меймандар, мен эми жаштарга батамды берейин. Ушул акыл менен Айнура. Өкөңөр бактылуу болгула, өмүрлүү болгула. Келечегиңер кең болсун. Кармашкан колуңар эч качан ажырабасын. Жанатан берки айтылып аткан бата тилектердин баардыгы тең кабыл болсун өкөңөргө. Өкөңөр улууларды урматтай билген, кичүүлөрдү ызаттай билген жаштар болгула. Ата энени сыйлай билген болгула. Бир туугандарды кадырлай билген жаштар болгула. Анан мен ушу айтат элем акыл менен Айнурага. Ушу жакшы деген сөз дагы беш тамга, көңүл деген сөз дагы беш тамга. Дайыма жакшы нерселериңерди чыгарып, көңүл калтырышпай жүрсөңөр, мына силердин келечегиңер алдыда болот. Мына ошондо силер бактылуу болосуңар. Эч качан жамандыкты көрбөш керек. Дайыма жакшыларды көрүп, жакшыларды тилеп жүрсөңөр, бүт турмушуңар жакшы болот. Менин атам айткан, акылды мен өзүмдүн атама окшоштурам. Атамдын эле өзү, атам 40 жыл мугалим болгон адам эле. Ыр жазчу эле. Өзү ооз эки сөз мындай сөз менен айта алыш эмес, бирок жазмасы аябагандай күчөгөн да атам. Ыр жазып ошо жакшынакай сөздөрдү айтчу эле. Акыл так эле атамдын эле өзү да. Ойлонгон ою дагы, өзүнүн баскан турганы бүт атама окшош. Ошол баягы эл тайын тартат дейт го. Ошентип акылды биз өзүбүздүн атабызга окшоштурабыз. Бактылуу болсун. Ошол атамдай көп жашасын акылдагы. Акыл өзүңөр менен өзүңөр көбөйүп очор бачар болгула. Силер дагы небере көргүлө. Жанатан бери жакшынакай тилектер айтып атат. Бешик тойго келели, тушоо тойго келели деп. Мына ошол тилектердин баардыгы кабыл болсун. Анан жашсыңар. Ошол атам айткандай жаштын тилегин берет дейт. Кудайдан канчалык жакшылык тилектерди тилесеңер ошол тилектердин баардыгы тең орундалат. Кудайдан көп жакшылыктар тилегиле. Бактылуу болгула. Өкөңөр тең арып, тең карыгыла. Эки жактагы бир туугандардын баардыгын бирдей сыйлай билгиле. Анан Айнурка, мен сага айтат элем, сен эртеңки күнкү сен деле энесиң. Сен өзүң балаңдан кандай сыйды көргүң келсе, энелериңди, бир туугандарыңды ошондой сыйлагын. Сен кандай сыйласаң, сага ошондой сый кайра кайтып келет. Сен дайыма ийкемдүү болсоң, сабырдуу болсоң, ошол күндөрдүн баары кайра өзүңө келет. Бир колуңду ачуң келип турса, экинчи колуң менен басып коюшуң керек да. Ошентип сабырдуу, көтөрүмдүү келин бол, ыймандуу келин бол, ырыс кешиктүү келин бол дегим келет. Анан жалпы эле Кудай сөөктөргө, бир туугандарга кичине анча мынча кемчиликтер болсо кечирим сурайбыз. Андай кемчиликсиз той болбойт деген бар. Анан дайыма эле жакшыларыбызды чыгарып, жамандарыбызды жабышып жүрөлү. Эч качан жаманды айтпайлы. Дайыма жакшыларды айтып, жакшы деп жүрсөк, мына ошондо бизде ынтымак болот. Ошондо бизде ырыс болот. Баарыңыздарга тендей ден соолук каалайм, амандык каалайм. Ушундай тойлор жумушту болсун, той тойго улана берсин. Эжем ушунчалык кубанып отурат, мен жана башында айтып кетпедимби? Көптөн күткөн тоюбуз ушул эле. Акылды үйлөнсүн деп абдан баардыгыбыз тең тилек кылчубуз, баардыгыбыз тең күтчүбүз. Буйурган күндөн эч жака эч ким качып кете албайт экен. Буйурган жазуудан эч жака кете албайт экенбиз. Мына бүгүнкү күндү буйруп коюптур акыл. Айнура, бактылуу болгула, ыймандуу, ырыс кешиктүү болгула, аман болгула. Эми урматтуу меймандар, мындай тойдо кызы болот дейт. Азыркы тойдо кыз эмес, кемпир кесектин баардыгы жоголуп калган мал. Эжекем айткандай, жакшы болсо жашырыңыздар, жаман болсо жашырыңыздар. Ушундай жакшылык тойлор ар бир үйдө болсун. Эми ар бир кылган ишке ыраазычылык билдирген бул дуруусураак иш дейт. Мына ушул бүгүнкү күндө ак дасторконун жайып, башыбызды бириктирип турган ушул бүгүнкү толгонай энекемдин жалпы үй бүлөсүнө деп, той ээлерине деп катуураак кол чаап алалычы. Allah Allah Allah.
Anandağı uşul sizler menen bugün keşte tikesinden tik turup kızmat kıl berdi. Uşul Aykül Toykanasının jalpı sizlerde deyilegen ofisiant kız jigitlerine administrasiyasına bir kol çarpılar. Anam bugünkü jakşılık toydo jakşı oturup jakşı süylögöндөр Кудайым буйурса эртең арно концерттен ал эми кишилер шоктук кылып тентек кылгандар эртең шок фактыдан чыгара турчу биздин сүрөтчү оператор жигиттерге да катура кол чаап коюлду. Агайын туугандар бүгүнкү кечте тамадалык кызматтан мен болдум. Атым Улан, фамилиям Ахматалиев, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгегин сиңирлеп атсын адам кичине кол чаап коюлду. Эми урматтуу агайын туугандар, азыр элеке өзүңүз батаңызды бериңиз, анда акташтар коомдойм. Ар бир куштун коно турган жери бар, ар бир жакшы адамдын аша турган бели бар, ар бир ушундай шаншөкөт мааракет тойдун дагы бүтө турган маалы бар. Эми урматтуу агайын туугандар, көтөрөлү билекти Кудайым берсин тилекти. Беш манча бөлөк билек бир, беш адам бөлөк тилек бир, элеке батаңызды бериңиз. Кудайым ушул баарына келген туугандар, ушул кудалар, коллегалар, балдарым, баарыңарга биз чоң ыраазычылык билдирем. Ушу келип биздин жакшылыгыбызга тең бөлүшүп, баламдын бакытын айткан каалоо тилегиңердин баары Кудайдын кулагы уктур. Мен ушул силерге чоң чоң ыраазычылык билдирем. Асманыбыз ачык болсун. Эл жылтта тынчылык болсун. Кудай таалам баарыңарга чын денсоолук берсин. Денсоолугуңар болсо баары болот. Ушул келгениңиздерди рахмат. Бизден кеткен кемчиликтер болсо силерге болсо кечирип койгула. Туура жерлерди түздөп койгула. Могу билдин акылдын эмеси коллективи биз ошол атасы экөөбүз ошол стоматология башталгандан кичинекей жаш балдарды тарбиялап ушинтип өстүрүп эми балам иштеп атат. Ошо силерге да ыраазыбыз. Ошо жерден чоңоюп өнүп өсүп өркүндөй бергиле. Чоң рахмат. Балдарыңда бактылуу таалайлуу жолдору ачык болсун. Өмүрү эч жаманчылык көрбөсүн. Кармашкан колдору төрүктүү бизге окшоп мен 52 жыл жашадым. Ошондон ашып 60-70 жыл өмүр сүрүш бактылуу үй бүлөлөрдөн болсун. Ошону каалайм. Чоң рахмат. Амин. Туугандар, бүгүнкү той мага жакты дегендер, оң колуңар көтөрөсүңөр. Ошону менен до свидания. Кийинки жакшылык тойлорго чейин амандашканча кыргызында кел демек бар кет демек жок, жөн гана сапарыңыздар байсалдуу болсун. Бар болуңуздар урматтуу туугандар.